Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен эфирде ош жаңылыктары. Студияда мен Гүлзен Абдирашит кызы. Алгач берүүбүздүн башында бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Пекин университетинде Чыңгыз Айтматовдун бюстунун салтанаттуу ачылышы болду. Кара Суу районунун Кыргызстан айылында 275 орундуу мектеп салынууда. Февралдын 1-нен 7-сине чейин онкологиялык оорулар тууралуу маалымдуулук жумалыгы Ошто өтүүдө. Президент Садыр Жапаров Кытай Эл Республикасына жасаган мамлекеттик сапарынын алкагында Пекин Тил жана Маданият университетинде кыргыз элинин залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун бюстунун салтанаттуу ачылыш аземине катышты. Иш-чаранын алкагында мамлекет башчысы университеттин ардактуу конокторунун китебине жазуу калтырды. Садыр Жапаров өз сөзүндө Чыңгыз Айтматовдун бюстунун орнотулушу анын дүйнөлүк маданиятка сиңирген эмгегин таануу символу гана эмес, Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы маданий байланыштарды бекемдөөгө умтулгандыгынын далили экенин баса белгиледи. Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев АКШнын Кыргызстандагы элчиси Лесли Вигерине кабыл алды. Министрлер кабинетинин билдиришкендей, сүйлөшүүнүн жүрүшүндө тараптар эки тараптуу мамилелердин негизги аспектилерин, анын ичинде соода-экономикалык байланыштарды тереңдетүүнүн келечегин талкуулашты. Адылбек Касымалиев эки тараптуу күн тартибиндеги актуалдуу маселелерди натыйжалуу чечүү үчүн элчи Вигери менен мындан аркы жемиштүү кызматташууга ишеним билдирди. Элчи Лесли Вигери өз кезегинде АКШ Кыргызстан менен ар тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүүгө умтулаарын ырастады. Бишкек шаарында Кыргызстан менен Улуу Британиянын Concrete Canvas компаниясынын ортосунда ийилме бетон плиталарын чыгаруучу завод куруу боюнча келишимге кол коюлду. Заводдун пландаштырылган кубаттуулугу жылына кеминде 5 миллион куб метр ийилме бетон чыгарууга мүмкүнчүлүгү жетет. Ийилме бетон плита бул орнотууну тездетет, айлана чөйрөгө терс таасирин азайта турган инновациялык материал. Ушул менен кол коюу аземи аяктады. This concludes the signing ceremony. Ош облусунда социалдык мекемелердин курулушу кызуу жүрүүдө. Алса Кара Суу районунун Кыргызстан айылында 275 орундуу мектеп салынууда. Имарат 2 кабаттан туруп заманбап шарттар түзүлгөн. Ал үчүн мамлекеттик казынадан 155 миллион сом бөлүнгөн. Билим уя жаз айында пайдаланууга берилет. Кененирээк кийинки сюжетте. Бул билим уянын курулушу 2015 жылы башталып, каражат жетишсиздигинен улам токтоп калган. Дээрлик 10 жылдай курулушу созулган объектиге 2022 жылы республикалык казынадан 155 миллион сом каражат бөлүнгөн. Азыркы тапта курулуш иштери 80%га жакын аткарылган. Заман талабына ылайыкталып салынууда. Мектеп заманбап мектеп болот. Ичиндеги жанагы ажатканасы ичинде эмгек, физика жана биология каналары менен өзгөчө белгиленип турат. Анан актовый зал, ошондой эле спорттук залы каралган. Ичинде отделочный работалар жүрүп атат, краска иштери мындай айтканда. Анан бүгүнкү күндө 130 миллион акчасы уже каржыланды. Бул жана казыналык милдеттенмелер тизмесине кирген курулуш объектиси. Ушул буюрса 2025 жылдын окуу жылдын аягына тапшырып берилет. Имарат 2 кабаттуу болуп 275 окуучуга ылайыкташкан. Спорт залы, ашкана, жыйындар залы, химия жана физика сыяктуу лабораториялык каналар камтылган. Ички жасалголоо жумуштары аяктап, ички эмеректери даяр турат. Ал эми сырткы аянтчадагы таман таш төшөө, жашылдандыруу жумуштары жаз айында аткарылат. Краска жумуштары жүрүп атат. Азыркы убакта отопление системаларыбыз, түтүкчөлөрүбүз бар жогу бүтүүдө. Ички имараттар, оборудованиялар келип уже түшүп ишке жүрүп атат. Качествону аябай көзөмөлдөп карап атабыз.
Мектептин эски имараты 1979 жылы ашар жолу менен салынган. 2015 жылы өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан авариялык абалда деп табылган. Андан бери дээрлик 10 жыл өтсө да окуучулар кооптуу имаратта билим алып келишкен. Курулуш иштеринин алкагында мектептин эски имараты сүрдүрүлдү, окуучулар болсо онлайн окууга жөнөтүлдү. Муктаждык 100%га десем жаңылышпаймын. Балдардын эски мектебибизде шыктарынан тамчылар коюлуп, анан жараксыз болгондугуна байланыштуу бүгүнкү күндө түп тамыры менен алынып жок кылынды. Ал эми жаңы мектепке биз абдан муктажбыз. Азыркы күндө балдарыбыз онлайнда окуп жаткан учуру. Онлайнда эми жеткиликтүү деңгээлде сабакты өткөрө албагандыгыбыз албетте өкүндүрөт. Ошондуктан биз жаңы мектепти чыдамсыздык менен күтүп жаткан учурубуз. Ош облустук курулуш башкармалыгы тарабынан ушул тапта Ош облусунун аймагында 197 объектте курулуш иштери жүрүп жатат. Мунун 57-син мектептер түзөт. Аталган башкармалык жыл соңуна чейин 30га жакын имаратты пайдаланууга берүүнү мерчендеп жатат. Жаңылай Канюй кызы, Азам Бузреков, Ош жаңылыктары. Бодомал эти 580 сом, кой эти 620 сом, картошка 45 сом. Мына ушундай баадагы азык-түлүк жарманкеси Ноокат районунда орун алды. Жарманкеде ата мекендеги өндүрүүчүлөр өндүргөн продукциясын базардан арзан баада сатыкка алып чыгышты. Ноокат районундагы жарманке боюнча кененирээк кабарчыбыз Айымкан Исралы кызы баяндайт. Ноокат районунун так борборунда бүгүн азык-түлүк жарманкеси өтүп жатат. Бул жерде райондун ар бир аймактардан келген катышуучулар катышууда. Келген жарандар базар баасынан 20 сом, 30 сомго чейин арзан баада азык-түлүк продукциясын сатып алып жатышат. Картошка килосу 45 сомдон, кой эти базар баасынан 60, ал эми бодо мал эти 100 сомго арзан сатылды. Дыйкан алып келген түшүмүн жарманкеде толук соодалай алды. 45'ten бердим. 80'den gerçekten bir 400 kilo gerçekten çıktı. Onu verdim hazır. Takat bittim. 50 razı. 50 saat durmayan 45'ten ile verdim. Özüm yıkançılığım ede. Alt düştüm. Başka bağlı ama şunayla sattım. Biyetke karaganda bazarda 1 som, 2 som kıymat satıvattım. Biyetin bugün yarmarkada gen arzanırak verdim. Biz bugün mına Nookat'ta jarmanka bolgon üçün үйдө эжемдер жасаган нан азыктарын алып чыгып, şu жерде сатабыз элибиз үчүн. 5 тагонга биттен белекке берип атабыз. Жергиликтүү өндүрүүчүлөр жашылча жемиш, эт, сүт азыктарынан тарта айыл чарба продукцияларынын түрүн элдин капчыгына күч келбегендей баада сатыкка коюшкан. Келгендер элдин капчыгына туура келген жарманкелер байма-бай уюштурулуп турса дешет. Мына топтон 45 экен. Бир мешоктон алдык, манага эл бөлүп алдык. Элге ама карапайым элге кайра жакшы болуп атпайбы мына. Жондай жармарка болуп турушун суранам силерден. Мен азыр келдим, эми картошкадан баштайын деп атам. Эң кереги картошка бизге. Азыр картошканы кичине көрүп келдим, азыр алам Кудай кааласа ярмаркадан. Жөн кетпейбиз да, келгенден кийин алабыз. Ошо ярмарка сонун болуп атат. Мына эттерди арзан сатып атышат, 20 сом. 20 сом. Арзандыгы бар, картошканы арзан сатып атышат, алмаларды арзан сатып атышат. Жакшы эле. Эми ушундай тез өткөрүп эми анча-мынча үзүлмөй калкка жардам болмокта. Иш чаранын максаты жергиликтүү тургундарды керектүү айыл чарба продукциялары менен арзан баада камсыз кылуу, ошондой эле жарандарга ыңгайлуу шарттарды түзүү, азык-түлүк товарларына анын ичинде этке болгон бааны мындан аркы туруктуу кармоо жана азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу. Эми Ноокат районунда айына бир жолу азык-түлүк жарманкесин уюштуруу пландалууда. Өзүңүздөр баягы картошка азыр акыркы убакта ушу республика боюнча кымбаттап кеткен маалымат түшүп атат, бирок биздин азыр жарманкеде дүйүн басынан 45 сомдон сатылып атат. Өзүңүздөр 200 болсо мына 650 сомдон сатылып атат эле, 600 сомдон сатылып атат эле, буга чейин маалымат. Азырында 580 сомдон сатылып атат. Баардык жерде мындай айткан арзандатуулар бар. Анан ушундай ярмарканы биз ойлоп атабыз, бир айда бирден жок деген ушул райондук деңгээлде өткөрүп турушубуз керек экен. Ошол элдер азык-түлүк менен айыл чарба азыктар менен мындай айтканда арзаныраак камтуу максатында өткөрүп пландалып атат. Ушундай эле азык-түлүк жарманкеси өлкөнүн башка аймактарында да уланууда. Айымкан Исралы кызы, Ибрахим Төлөбаев, Ош жаңылыктары. 1 февралдан 7 февралга чейин Кыргызстанда жыл сайын 4 февралда белгиленүүчү бүткүл дүйнөлүк залалдуу шишикке каршы күрөшүү күнүнө карата онкологиялык оорулар тууралуу маалымдуулук жумалыгы Ошто да өтүүдө. Анда аялдарга акысыз кеп кеңештер 7 февралга чейин берилет. Кененирээк кийинки сюжетте.
Кыргызстанда жыл сайын 5000ден ашык адамдан онкологиялык оорулар аныкталууда. Бейтаптардын көбү ашказан өпкө рагынан жабыркашкан. Андан кийин аялдардын көкүрөк бези менен жатын моюнчасынын рагы турат. Аялдарда катталган ооруну алдын алуу максатында Ош аймагындагы дарыгерлер бир аянтка чогулушту. Азыркы күндө юк боюнча бүт ишканаларды, поликлиникага келген аялдарды, ошондой эле аялдар көп иштеген ишканалар көбүнчө мугалимдер болот экен, сект иштегендер болот экен, ошондой жерлерге маалымдуулугун жогорулатуу боюнча маалымат берүү менен биргеликте ошол аялдарга көкүрөк безинин рагын эртерээк кантип аныктаса болот. Адам өзү аныктаса болот да, ошолорду кантип аныктоо методдорун бар. Ошол методдорун аялдарга үйрөтүп, эгерде ушундай метод менен сиз үйүңүздө да текшерсеңиз болот көкүрөк рагын деп, анан ошондо текшерип, өзүңүздө кандайдыр бир ушул биз окуткан белгилердин бирөө жарым боло турган болсо, эртерээк доктурга кайрылышыңыздар керек деп азыркы күндө окутуп келатабыз. Иш-чаранын катышуучулары дарыгерлер 40 жашка чейин жылына 1-2 жолу текшерүүдөн өтүнө, 40 жаштан кийин да маммографтан өтүнө сунушташат. Андан сырткары 30 жаштан кийин жылына 1 жолу гинекологко көрүнүп туру керек. Ал эми калк арасында маалымат жеткизүү, алдын алуу чараларын күчөтүү ракка каршы күрөштө маанилүү кадамдардын бири болуп эсептелет. Оору канчалык эрте аныкталса, дарылоо ошончолук жеңил болот. Акыркы жылдары бул ооруну жеңгендердин саны да көбөйүүдө. Анын бир себеби коом арасында медициналык кароодон байма-бай өтүү түшүнүгү калыптанып жаткандыгында. Жеген ичкен тамактарыбыздын дагы канцероген болуп атпайбы, мындайча айтып атканда. Ошолорго да жараша анан ашказан рагынын көбөйгөн эмелерин эми мына күндөгү колдонуп келип аткан өзүбүздө баягы идиш аяк жууган моющий средстволорду дагы желательно азыраак колдонсо деген эмелер болот. 3-4 стадия менен кайрылгандардын саны көп 1-2-ге караганда. 1-2 стадияда кайрылгандар эми дарыланса толук оорудан айыгып кетет деген мүмкүнчүлүгү бар. 3-4 стадияда эми узагыраак дарыланыш керек. Белгиленген күндөрдөн тышкары дагы 4 февраль рак илдетине каршы күрөшүнүн бүткүл дүйнөлүк күнү, ага улай 1 февралдан 7 февралга чейин саламаттыкты сактоо уюмдарында акысыз консультация берүү уланууда. Анын алкагында Ош шаарындагы жана облус айымдары акысыз медициналык текшерүүдөн өтө алышат. Залалдуу шишиктен арылууга мүмкүн экендигин айткан дарыгерлер калкты туура тамактанууга чакырат. Бул онкология ооруларынын көбөйгөнүн дагы бир себептеринин бирөөсү бул биринчи кезектеги биздин ушул жашап жаткан чөйрө, абанын булганышы, жеген тамактардын ар кандай химикаттар кошулган, байкандай ушулар дагы көп чоң себеп ушундан болуп атат. Ошол учурда биз ошого окшогон ооруларды азайтуу максатында азыр мына биз өткөндө эле биз атайын топтолуп Ош облустар аралык онкология борборунун өзүнүн имараттыга ошол жерге жаңы имарат салуу боюнча атайын жыйын өткөрүп, ал жерде биз ал имаратты ошол азыр проекти даярдалып атат. Буюрса, эгер акча бөлүнүп калса, биз ошол имаратты баштайлы деп атабыз. Түштүк аймакта залалдуу шишик ооруларын дарылоодо адистер жетишсиз экендиги, ошол эле учурда онкологиялык ооруга чалдыккандарды дарылоодо тийиштүү медициналык жабдыктар жок экендиги айтылып келет. Ал турсун имараты да эскилиге жетип, онкологиялык дартка чалдыккандарды дарылоодо орундуктар жетишсиз. Бул көйгөйдү чечүү үчүн 150 орундуу жаңы имараттын курулушу пландалууда. Учурда проектиси иштелүүдө. Асылбек Тагайбек уулу, Нурдөлөт Сантаев, Ош жаңылыктары. Би өнөрүн аркалаган студент Кудрет жөнүндө сөз кылабыз. Ал учурда медициналык окуу жайлардын биринде билим алууда. Андан сырткары Рыспай Абдыкадыров атындагы филармонияда да эмгектенип келет. Келечекте кыргыз бийин таанытууга салым кошкусу келген оштук бийчи жигит туурасында кийинки материалда. Кудрет Ош шаарындагы бей иримдеринин биринде 3,5 жылдан бери бийлеп келет. Бей бул спорттун бир түрү, бокс, күрөш сыяктуу эле көнүгүүлөр бар. Бийлөө менен мен өзүмдү эркин сезем деген каарманыбыз коомчулуктагы айрым стереотиптерди жеңип, өзү каалаган кесипти багындырсаң болот дейт каарманыбыз. Мен бурда досторум айтчу, ал бий деген бул баланык эмес. Бизде Ошто ушундай го стереотиптер бар. А Бишкекте болсо бул жөнөкөй эле көрүнүш экен. Өзүм дагы барып кичине билим алып келдим десем болот. Би тармагында жана ушул жерге келип
өзүмө ишендим десем болот. Эгер адам өзүнө ишенсе, башкаларга көңүл бурбайт экен, өзүнө ишенип, өзү эмгектенип, өзүнүн өнөрүн тартууласа, бул кемчилик эмес деп ойлойм. Голосовое удражание, либо ослабление голосового удражания, да? Кудрет Сатыбалдиев бийчилик өнөр менен бирге өзү сүйгөн экинчи кесибин да таштаган эмес. Медициналык жогорку окуу жайлардын биринин студенти, сабактан кийин Рыспай Абдыкадыров атындагы филармонияда да иштейт. Кудретти тааныгандар анын чыгармачыл, изденген, ошол эле учурда таланттуу жигит дейт. Мүнөзү да элпек, адамгерчилиги жогору. Партнерым менен биле атканда билеген оңой, ал мени алып кетет, адашып кеткенде. Мен адашып кеткенде ал мени алып кетет. Ал адашып кеткен мен бири-бирибизди алып кетебиз да, уже билеп жүрүп, биз бири-бирибиздин мүнөздөрүн түшүнүп, уже оңой болуп калды дейм. Если мен башка бирөө менен билесем, то билбейм. Кантип алып кетет, кантип билебиз. Кудрет бизге 19 жашында келген. 3,5 жылдан бери бизде билип атат. Аябай биге кызыгуусу өтө күчтүү десем болот. Кыйынчылык биде жаратпайт. Негизи биге кызыккан адам эч кандай кыйынчылык жаратпайт. Жана кандай десем, харизмасы өтө күчтүү. Движение көрсөтсөң сразу алып кетет. Ийилчек, гибкость бар, Кудретте бүт ыкмалар бар. Бардык бийдин түрүнү бийлеп кетирет жана өзү дагы өтө шыктуу. Анан бизде 33 кыз бар, ансамблде 33 кыз бар, бирок 33 кызда бир эле жалгыз эле уул бизде, Кудрет, эрке балабыз биздики. Жалгыз болсо дагы 10-20 баланын ордун басат. Был ли он в контакте с больным? Карманыбыз алдыда медициналык билимин колдонуп, элдин саламаттыгына кам көрүүнү, аны менен катар бий өнөрүн хобби катары өнүктүрүп, өзүнө окшогон шыктуу балдарга бий жаатында билим берүүнү пландоодо. Асылбек Тагайбек уулу, Нурдөлөт Сантаев, Ош жаңылыктары. Бүгүнкүгө даярдалган жаңылыктар мына ушулар болду. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат күтөт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.